Саламатсыздарбы, биздин Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, баарыңыздарга Ноокат шаарынан салам айтамын. Бүгүн буюрса 11 июнь 2025 жыл, аптанын бүгүн буюрса үчүнчү күнү болуп калды, шаршемби күнү. Сааттын жебеси 15:12, 3төн 12 мүнөт өттү. Түштөн кийинки бүгүнкү Ноокат шаарындагы валюта курс бааларыны сиздерге бир сыйра тааныштырып коеюн. Каналыбызга катталып, сөзсүз түрдө класс деген нерсени басып коюңуздар. Азия банкта сатып алуу боюнча айтсам, рубльдин абалы 1 сом 10 тыйын, 5 тыйын дагы бар. Негизи 1000 рублиңиздер 1105 сом болуп турган кези. Доллар болсо 87,20, евро 99,20 экен. Акча алмаштыруучу жерде дагы эле рубльдин абалы бул жакта 1 сом 10 тыйын, доллар 87,30. Анан дагы мен сиздерге мына алыстан БТБ банк, Байчүчүн банк көрсөтүп коеюн. Рубльдин абалы бул жакта дагы 1 сом 10 тыйын, 5 тыйын менен бар. Ушундай курстарды көрүп турам десеңиздер, сөзсүз түрдө биздин каналга подписка болгонду унутпаңыздар.